Тахмина, Оштун келинимин. Анжелика эже жөнүндө чымчып, кичине рилс тартып койсом, менеджер кыздары чалып, Бишкекке чакырышты. Мен кечирим сурап калам го деп ойлонуп, кыжаалат болуп бардым эле, бирок баардыгы тескерисинче болду. Самолетко биринчи жолу отуруп көрдүм. Инстаграмда кетип атканымда 43 000 катталуучум бар эле, баргандан кийин 3 күн ичинде 110 000ге чейин көтөрүлдү. Ушундай миллион катталуучусу бар блогерлер бизди колдосо, көңүл бурса, тез эле звезда болуп кетет экенбиз да. Анжелика эже барганымда гүл менен, белектери менен тосуп алды. Жанынан көрсөңөр, жапжаш, өзү татынакай аял экен. Колума шакегин тагып, өзүнүн брендиндеги косметикасын берди. Мен дагы эми Анжелика эжеге окшоп бизнесвумен болоюн деп атам. Колдойсуздар деп ишенем. Набор 690 сом турат Ош шаарында. Эми мен сатам буюрса. Түшкөн акчаларга аялдарга көңүл буруп, көп белектерди берип, кайрымдуулук иштерин кылабыз. Жыл мыктысы 2025. Мыктыларды тандоо аземинде Тахмина айым жылдын эң мыкты блогери деп тандалды. Тахмина айым, кандай эмоция болуп атат сизде? Мен чындап күткөн жок элем. Шок болуп атасыңбы? Ооба, кечээ Анжелика эже менден сурады да: «Сен кандай блогерлерди мындай өзүңө, кимдерден кандай мотивация аласың?» — деди эле. Анан бир блогерди көргөзүп койсом, значит, сен дагы сыйлык алып ушинтип жүргүң келет экен да, болду сага ондо деди. Ооба, биз трансформация оюн ойноп атканда Тахмина айым айтып атпайбы: «Сыйлык алышат го, а бирок менде жөнөкөй айым ала алатпы сыйлыкты?» — депчи. Анан айттым, жөнөкөй эле айымдарга Айпери ушундай сыйлыктарды уюштуруп койгон экен. Анда номинацияга биз заявка таштайлык деп, кечээ түндөсү экөөбүз таштаганбыз заявка. Бүгүн эртең менен сүйүнчүлөп мына ушинтип келип отурушат. Келесиңби? Буюрса келем деп, бирок точно айта албайм. Күйөөм менен сүйлөшөйүн, анан унап калса, экөөбүз кошо келебиз. Ооба, келип калсаңар, сыйлыкты жолдошуң менен чыгып чогуу алып кеткиле. Эгер келе албай калсаң, сахнага өзүм чыгып, сыйлыкты алып туруп, өзүм Ошко барып жеткирип берем. Жыл мыктысы 2025ке кош келиңиздер! Эгерде сиздер дагы сыйлык алгыңыздар келсе, төмөндөгү номер менен байланышыңыздар. Куттуктап коеюн. 110 000 болушуң. Алысынан кол таппайсың. 1 миллион болгондо дагы майрамдайбыз, а? Кудай кааласа. Мына белекке штатив. Араке. Ач. Азым. Ач, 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 ач. Секин ач. Жаман шыпылдайт да ушундай. Эй, кол чаппайсыңарбы? Эй, кол чаппайсыңарбы? Анан тамызган. Hello деп коелу. Жанды. Араке. Карап. Мына абысындар үч да окшошкон. Куттуктайбыз. Болду.